Ассалам алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, амансыздар! Бүгүн 2022 жылдын 24 марты болуп калды. Биз Баткендебиз. Тактап айтканда, Кадамжай району, Ак Турпак айыл өкмөтү, Кайтпас айылында турабыз. Бүгүнкү чыгарылышта бир саяпкердин үйүнө келдик. Эки ат чыгат, ошолор тууралуу сиздерге маалымат беребиз. Мынакей, саяпкердин үйүнө учурда кирдик, байкаңыздар, мына көрүңүздөр. Ассалому алейкум, Зикир ака, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Аттарды таптап атасыз. Бул аттарды чыгарайын депсиз да бүгүн. Аттарды биз чыгарайлык. Канча ат чыгат бүгүнкү чыгарылышта эми? Эки ат чыгарасызбы? Бул породасы дагы кандай болуп калат, породасы аттын? Атасы Буден, энеси Орловский рысактан. Энеси Орловский рысактан, Россиядан келген экен да. Россиянын кайсы эмесинен келген эми? Воронежден келген. Воронежден. Бунуларды эми минип көрсөтөбүз да, бурулуштарыны, жашыны. Минип көрсөтүп эме кылам. Мына көрүңүздөр, саяпкердин мына тапталган жылкылары чыгат экен бул чыгарылышта. Мына байкаңыздар, лайк басып коюңуздар саяпкерге. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Ушул аттар тууралуу эми сиздерге кенен маалымат беребиз. Биринчи номерде ушуну чыгарат экенсиз да? Кудай кааласа. Биринчи номерде ушуну чыгарам. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, саяпкерлер, жылкы сүйүүчүлөр, биз чыгарылышыбызды баштадык. Экрандан алыстабаңыздар, эми атка назар салыңыздар. Жакса, саяпкердин өзү менен байланышып алып калыңыздар. Буруңчу соруларыны токтоң, эми мен ушундай эмелерин тартпайм аттын. Жашы кандай болуп калды? Жашы мына 4кө чыкты да. 4кө чыкма. Эсеби 4. Кыргызча айтканда 4. Жаңасы. Жаңасы болот, 4 жашар. Бул 4 жашар болуп калыптыр. Кандай улактарга салып, качырып үйрөтүп койдуңузбу? Энди 1-2 улакка салып өткүзүп эле койдум. Өзү негизичи бул кегениге эч канча болгон жок өзү. Алдырган, алып келдиргенибизге. Атты. Өзүңүз конзаводдон алдыргансызбы? Конзаводдон алдырганбыз муну. Эч канча болгон жок. Энди улактар ham акырынлап калган экен. Бир улакка барып эле бир кечирип, буягыдан уяка крес кылып эле салып неме кылып койдум. Ошол боюнча турат. Аттын курчтугу кандай экен? Топторго кирип чыгыштары. Кирип чыгышы бардыгы жайында. Урушу бардыгы да эч кандай атта айып жок. Үйрөтүп коюпсуз да мындайча айтканда. Калды. Калганын алган адам дагы өзү дальше тарбияны берип алат. Тарбиялап ала берет өзү баягы. Мынакей, эми мында аттын дене мүчөлөрүн жакшылап көрсөтпөймүнбү? Мындай туягынан тартып, боюну, жеп ичиш кандай? Жеп ичишиге жооп. Жооп. Ден соолугу таза. Туяктарынан баштасак анда, туяктарына, көкүрөктөрүн көрүңүздөр, атты байкаңыздар, бурулгашка. Колго жооштугу кандай? Бечен жоош. Жоош колго. Балдарым өзү карап, жем кашегене салып, мен иштеги адам неме кылып тур. Балдарыңыз эле карайт, жаш балдар. Кээде аялым өзү жемини берет. Бул 4 туяга 5 кашка экен да? 5 кашка бурул экен. Көрүңүздөр. Ошондо сиз мындайча айтканда таза кандуу жылкыларды кармайт экенсиз да, өзүңүз алып келдирип, түз алып келдирип, э? Буруңчу мындай соруларын дагы бир көрөйлүчү. Мына артыңкы туяктарынан бери көрсөтүп, эми секин бастырыңчы, мындай жамбаштарын дагы байкайлычы. Кайтара бериң эми. Мына эми кыскача маалымат беребиз. Кабагыны көрүңүздөр, аттын кабагыны, мына көкүрөктөрүнү. Таза кандуу жылкыларды, өспүрүм аттарды издегендер ээси менен байланышыңыздар. Сиздерден лайк болсун, Ош кабардан жаңы чыгарылыштар болсун. Мындай метрге салып дагы көрсөтүп беребиз. 68ге келдиби? 68ге келди. Эми бул дагы өсөт да, Зикир аба. Кудай кааласа, бул дагы өсөт. Жок дегенде 5-6 сантиметр дагы өсөт. Мынакей, көрдүңүздөр. Кайтарыңчы. Кичине чаап чаап дагы көрсөтөбүзбү? Мына, чаап жеңилдигин дагы көрсөтүп берем деди. Мынакей, буруңчу эми, Зикир аба. Так. Боюну көрдүңүздөр, чуркаганын көрдүңүздөр. Бул көп чабылбадыбы ошондо быйыл? Бир эле улакты көрсөттүм, ошону менен. Өткөрүп койдуңуз. Өткөрүп койдум, ошону менен балдарым эле минип нетип турат, убакыты болгон мезгилде. Оозунун элпектиги кандай мындай? Элпектиги орто. Жеңил эмес, орто. Кайтара бериң. Эми бардык маалыматты бердик. Баасыны канча деп айтасыз эми? Баасыны энди жакыныраак айтсам, 450 000 дейм. 450 000 сом дейсиз. 450 000 сом деймин. Жакын эле. Жакын эле. Анан сүйлөшө беребиз келген кардар. Келген кардар менен сүйлөшөсүздөр. Сүйлөшүү менен өтөт. Келип көрсүндөр. Жакканы мына минип көрөт, чаап көрөт. Ат үстүнө чыкканда билинет да, телефондон дагы билинбесе керек, э? Мынакей, биринчи номердеги бурул кашка, 5 кашка бурул болду. Эми экинчи номерде кандай ат чыгат? Экинчи номерде энеси. Экинчи номерде? Экинчи номердеги ат мына эртең 16-апрелде 3кө чыкмак. Пышты. Пышты болот. Ошондо атасы, энеси Рысак, атасы Воронеждеги тон заводдун айгырынын баласы. Атасынын росту 181. 181 ошондой. Бир атасы. Ошондой аттын баласы чыгат. Ошол аттын баласы азыр экинчи номерде чыгат. Экинчи номердеги чыга турган унаны ошол. Бою 1.72. Өзүнүн бою да бийикпи? Бою 1.72 экен. Мынакей, саяпкердин аттарын колдон чыгарбаңыздар. Биринчи номерде кетти, азыр экинчи номердегиси чыгат. Мына метрлеп да көрсөтөбүз муну. Метрлеп туруп баштайт экенбиз да муну. Метрди коюңчу эми. Бул 75ке чыгып кеттиби? Уровеньге алганда 72ге келет да эми. Бул 74 чыгып кетти го. 74 чыкканы ол энди азыр мына мойну көтөрүлүп турганы. А, мындай бийикте турганыгабы? Бийикте турганыга көтөрүлүп кетти. Өзү уровеньге 1.72. Бул бою бийик экен, э? Бийиктиги бийик мына. 16-апрелде 3 жашка чыгат. 3кө чыкма. 3кө чыкма. Апрелде. Апрелде мына. Баягы айткан. Ат азыр энди аттарды заман талабына ылайык чыгарбасак болбой калды. Сандан сапатка өтүш керек. Туура. Ошон үчүн баардыгын ушу сапаттуу конозаводдон келинген аттарды чыгарып атабыз. Өзүбүз алдырып. Сизде бүт эле бул жерде мен карап атам, тайларыңыз да турат. Бүт эле данчак тайлар турат. Данчак тайлар бар. Жакында алдырдык, эми багып карап атабыз. Жооштугу жоош экен, а бул колго. Бесен жоош. Мунун эле немеси малыш. Кличкасыбы? Мына. Мына. Ноги. Дедиң, ана. Ноги. Уже үйрөтүлүп коюптур да. Орусча үйрөтүп коесуз го буга. Баардыгы үйрөтүлгөн. Ноги. Баягы мен ончо-мынча эмелерден көрүп калып атам, орустардын өздөрүнүн конзаводдордон бир адам такалап атат да, бизге окшоп эки үч адам ора болбойт. Бул ошентип даярдалып, уже үйрөтүлүп. Тишини көрөлүчү муну, 3кө чыкма дедиңиз. Тишин дагы ачып койбойсузбу ушундай да? Мына көрө берсин мына. Тишин дагы ачың эле мындай жакшы. Мына экшекелери. Так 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 так. Мына кулун тиштери кече турат. Малыш дедиңиз а муну? Мунун кличкасы Малыш. Беркиникин айтпадыңыз эле го. Бурундуку. Неме, Бөрү. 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 Булар кличканы бул жакта коюлганбы же бул конзаводдон коюлуп келгенби? Өзүбүз койгонбуз буларды. Өзүбүз. Кличканы бул жерде эле коюлган. Өзүбүз. Төштөрүн эми мында минип көрсөтөсүз да. Болду, кудай кааласа, азыр минип көрсөтүп. Мына эми бул жөнго назар салыңыздар, муну байкаңыздар. Экинчи номерде саяпкердин таза кандуу жылкылары чыгарылып жатат бул чыгарылышта. Муну баалагандар билет деди. Токтотуңчу эми. Мына көкүрөктөрүн. Бул эми качан үйрөтүлгөн? Кыйлап алды үйрөткөн, эттен түшүрүп, бир эки улагын көрүп. Буну да салып койдуңузбу? Даярдап койгонбуз. Даярдап койдуңуз. Калганын кимге насип болгон болсо, анын ягын өзү улап кетет. Тизгин менен каккан жериңе жетет. Тизгин менен өзү бу жондорду күчтүү дейт. Сиз только мындай таза кандуу жылкыларды кармайт экенсиз да. Муну энди билген Баалагандар. Баалагандар, анан кийин өзү келип көрүп кылып. Таза кан улагыгача бар, чыгарып койдум муну. Муну атасыны бою канча дедиңиз? Атасынын бою 1,81. 81. 81 атасынын бою. Муну кличканы Малыш дедиңиз а? Атасы Малыш муну. Мынакей, жаккандар, саяпкер өзү айтты, мына баса белгилеп айтты. Буну түшүнгөндөр, саяпкерлер, мындай баалагандар билет будён породасындагы жылкыны деди. Экинчи номердеги породасы ошондо будён болуп калат экен. Атасы будён болсо, ата энесинен бери айтып берип атат. Эми мунун баасыны канча дейсиз, аба? Баасыны энди жакыныраак айтсам, 6,5 миң же болбосо сомго 650. 6,5 миң доллар же сомго же Сомго 650. 650 000 сом жакыны. Жакыны. Келет, сүйлөшөбүз. Өзүң билесиң, энди ол мындай таза кандуу аттарды, жылкыларды алып келиш хам кыйын. Ошого энди мына биз энди насип кылып алып келип койгон экенбиз, мына чыгарып атабыз. Немесиге карап. Өзүңүздүн расходуңузга келип түшүшү, мээнети, түйшүгү дегендей. Чыгарып, эсебин чыгарып айтып атканбыз. Мына будёнду көрдүңүздөр, байкадыңыздар. Экөө тең таза кандуу, Россиядан алып келинген өспүрүмдөр экен. Эми бул топко салып койдум дейсиз. Курчтугу кандай экен, мындай барыштары кандай кирип чыкты эми биринчи тайлыгына карабай? Лайк басып коюңуздар, ар бириңиздерге насип кылган болсун. Эми Зикир ака, айтсаңыз, байланыш үчүн телефон номериңизди айтыңчы, кайсы номер менен байланышат? 0222. 0222. 36 57 57. 0222 менен 36 57 57 номери менен байланыша бересиздер. Бул дагы таза данчак көрүнөт, а? Ооба. Жалынан эле өзүнүн түсүнөн көрүнүп турат. Бул сатылабы, сатылбайбы? Жашы канчада эми мунун? Бунун жашы эртең күзгө 2 жашар болот. Күзгө 2 жашар болот. 3 жаш, 3 жашар болот экен күзгө. Күзгөбү? Ооба. Бул күзгү экен да? Ооба, күзгү бул. Россияныкы энди көбүнчө эле күзгү болот да, көпчүлүгү эле эмес. Булар майда келген, буларды энди сан минип, тарбиялап, тарап, нетип, анан кийин караштырабыз да сатууду. Азыр жакшы тарбия көрө элек. Булар тарбия көрүлө элек, миниле элек. Азобу? Азобу бул? Жок, азоб эмес, бул минги. Онча мынча минип үйрөтүп койдум балдарымча. Азмаз азмаз. Буларга бар экен да, өзү сиз ушу мында карап, баттарыңызды карасам, бүт эле таза кандуу, өзүңүз айткандай санынан сапатына өтүпсүз да. Ошондой кылсак кое калды мына эми. Мына. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Мына бүгүнкү чыгарылышта ушул Зикир саяпкердин короосунда болдук. Булар полторашка тайлар экен. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар, саламатта калыңыздар. Ар бириңиздерге ушундай тайлар, аттар насип кылган болсун.